Демек, 24 саат келсе болот? Ооба, конечно. 24 саат, 7 күн жумасына. Туугандар, мына дем алышсыз 24 саат иштейт экен, 7 күн жумасына дейт, 366 күн жылына дейт. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Бүгүн биз Айтылуу Ордо чайханасындабыз. Чайхана Ордо, восточная кухня. Учурда бул жерде чоң чоң акциялар жүрүп атыптыр, ошолор менен бир катар таанышайлы деп келдик. Туугандар, мына улица Кржижановскогодон киргенде мына ушул жерде жайгашкан. Мына стоянкаларын көрсөтө кетели. Мына, туугандар, кеңири стоянка, буягы стоянка, буягы стоянка, биякта стоянка. Мына, көрдүңүздөрбү, туугандар, машиналерди кеңири коюп кете бересиздер. Мына бул жагы стоянка, баары бесплатно. Мына бул жагы стоянка. Анда эмесе ичин көрсөтөлү, туугандар. Я бисмиллахи. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Биринчи эле кабинелерин бир көрөлү, кабиналарны. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, жасалгасын бир көрүп коюңуздар. Мына нукура кыргызча жасалгалар. Мына жууркандар, балыштар, кыргыз оймо чиймелер түшүрүлгөн, толугу менен кыргызча стилде даярдалган. Мына караңыздар, сулуулугун караңыздар, канча дагы кыргыздын нукура кол өнөрчүлүгү канча дагы кооз да. Мына өзүңүздөр көрүп, бул 20 адамдай, 20-25 адам компания келип, кеңири бутту сунуп, тапчанда сүйлөшүп, бала чака менен классташтар, достор келип отуруп, аш заказ берип, заказной тамактар берип жесеңиздер болот. Ассалому алейкум. Так, андан сырткары мына дагы бир ушундай кабинасы бар. Бул чаканыраак. Мына бир 10дой адам батат, көрдүңүздөр, толугу менен. Бул жерде спирт ичимдиктери, чеккенге болбойт, ичкенге болбойт спирттик ичимдиктер, карта ойногонго болбойт. Мына халал тамактары, халал. Ушундай эле дагы бир кабина бар бул жерде. Бул жерде жигиттер бар экен. Ассалому алейкум. Бир тартып коелу, рекламага келдик эле. Мына көрдүңүздөр, чакан кабина бар, бир 10дой адам батат. Кайсы каналга чыгабыз энди? Москва бар, Москва бар. Катталабыз, лайк басабыз. Тынч болуңуздар. Анда мына коридор менен киргенде, ассалому алейкум, кандай жигиттер? Залыны көрөлү. Ассалому алейкум. Тамагыңыздар татуу болсун, жигиттер. Мына көрдүңүздөр, зал таза, тамактары ширин. Бул жерде телевизор коюлган. Кааласаңыздар, чакан иш чаралар болсо, өзүңүздөн слайд шоуду, видеороликтерди коюп көрсөңүздөр болот. Андан сырткары бул жерде кыргызча клиптер коюлуп турат. Так, мына эмелерин көрсөтүп, мына интерьери кыргызча жасалган. Мына өзүңүздөр көрүп, кыргыз үй түндүгү менен сааттар. Уркая Салиева. Андан сырткары мына барчыгын көрөлү. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Мына свежий самсалар өздөрү жасайт. Кыргыз суусундуктары. Султан чайдын көк, кара, андан сырткары кола, фанта, андан сырткары жарма, чыны курут, бакай курут, чалап бар. Суусундуктардын баардык түрлөрү бар. Атрибутикаларды көрдүңүздөр, мына. Колпактар, кыргыз желеги илинип турат, желбиреп мына. Бактияр, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериң жакшыбы? Ден соолук жакшыбы? Кудайга шүгүр. Тынчпысың? Болуп атабы? Болуп атат. Кантип атасыңар? Кудайга шүгүр, акырындап. Чайхананы иштеп атасыңар. Иштеп атабыз. Иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр. Бул жерде өзгөчө акциялар боюнча кичине айта кетсең, мисалы, таксисттерге, келген кардарларга. Өзүнүн даамдар болгон үчүн, өзүнүн кыргыз бир туугандар үчүн аз чайды бекер кылып койгонбуз. Чайлар бекер, кеңири. Парковка бекер. Парковка бекер, Парковка бар. Кеңири. Парковкадан кыжалатчылык жок. Чай безлимит экен. Туугандар, мына чыныгы нукура айран бар экен. Бул каерден келет, Бактияр? Бул Волгоградтан келет. Домашний айран. Бул айранды өзүңөр уютуп, өздөр Ата силер үчүн, а? Өзүбүздүн кыргыз бир тууганыбыз бар, Алтымыш ата фермасы, ошолдон келет. Алтымыш ата фермасы. Ооба. Кыргыздардын фермасы. Кыргыздардын фермасы. Нукура айран экен. Нак Андан айран. сырткары нак айран. Андан сырткары силерде дагы курут бар эле. Ооба. Эзме Конечно, курут. Эзме курут бар. Барбы азыр Ооба, эле? Бар. Чоң чоң компанияларга кандай тамактарды заказ кылсак болот? Мисалы, 10 адам, 15 адам келсе. Биздин өзүнүн даамдар болгонуна байланыштуу аш, дымдама, куурдак, баардык тамактардын түрлөрүн заказ кылып жасап беребиз. Жакшы. Баягыдай комплекттер бар, мисалы, аш кылган болсо эмнелер ичине кошулат? Кандай? Шекереп, немелер бар, салаттар. Бесплатно. Бекер. Жакшы, анда мына менюну да бир көрүп коелу, туугандар. Чөнтөк баа беле баалар мына 200, 220 биринчи тамактар. Көрүнүп атабы? Дальше мына 260, 220. Экинчи тамактар мына тоже 200, 250. Чөнтөк баа эле тамактар бар экен. Андан сырткары заказ менен компанияларга, чоң чоң компанияларга заказдар бар экен, а? Тамактар. Шашлыктарды да бир көрсөтөлүчү. О, мына. Ассорти. Овощи менен. Овощи, садж, шашлык. Баары бар экен шашлыктын. Баранина, говядина, курица бар экен. Чай дайыма безлимит, бесплатный экен. Андан сырткары таксисттерге стоянкалар дайыма болот дейт. Стоянка чоң экен, кеңири. Иш убактысы боюнча дагы бир айта кетсең. Иш убактысы биздики круглосуточно, 24 саат иштейбиз. Демек, 24 саат келсе болот. Ооба, конечно. 24 саат, 7 күн жумасына. Туугандар, мына дем алышсыз 24 саат иштейт экен. 7 күн жумасына дейт, 366 күн жылына дейт. Иштериңе чоң чоң ийгилик анда. Сиздерге дагы ийгилик. Болуп. Урматтуу туугандар, мына сиздерге сунуштайбыз. Ордо чайканасына келип 24 саат эс алып, тамагын даамдап, өзүбүздүн улуттук суусундуктар, тамактар менен кеңири келип отуруп кетсеңиздер болот. Андан сырткары заказга ошол компанияларга заказ берип, кабиналарда эс алып кетсеңиздер болот. Стоянкалар дайыма бош. Андыктан сиздерди күтөбүз. Дайыма тынч болуңуздар. Ассаламу алейкум.